Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биз, Азизбек Темиралиев атындагы Жатак мектебинин бешинчи класстын окуучулары Сулайманов Салим жана Назарова Назик, кыргыз поэзиясынын классиги Алыкул Осмонов узакка созулган оорунун айынан бул дүйнөнү эрте эле кош айтышты. Бирок акындын ырлары азыркыга чейин таасирин, касиетин жоготпой келет. Алыкул Осмонов эмнеге кечигет? Эсимде, бир жолу эмес, нече ирет бул айда тоо боорунан гүл терчү эле. А быйыл күн жылыбай, жер тегиз кар, шумдук ай, неге мынча жаз кечигет? Каалабай эмне, алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы, же биздин каршы келип бактыбызга алысырап жол жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне, жашообуздун негизгиси келатып бир кырсыкка кезиктиби, болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге кары белгисиби? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады. Сулуу жаз, бул кандайча сагынтканың? Болбосо ак ирээңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалыкканбы? Жок, жаным, чарчабаган, таарынбаган, жогорку үч себептен бирдей жалган. Эмесе кечигүүнүн чын себеби немецтин улуу огунан жараланган. Күн нурлуу, кайгы билбейт, күлүп чыгат. Бир күндө биздин колдон жаз айыгат. Андан соң жазасы үчүн кек алмай бар. Күнөөкөр анда кандай айла табат?